Таластын айыл чарба тармагына салым кошуп келаткандар сыйланды. Мындай чечимди облус бийлиги кабыл алып, уюштуруу иштерине Альянс Алтын компаниясы каржылык колдоосун көрсөттү. Ага ылайык бүгүн Талас облусундагы алдыңкы дыйкандар, фермерлер, багбандар, ишкерлер жана өндүрүүчүлөр президенттин Талас облусундагы өкүлчүлүгүнүн ардак грамотасы жана ыраазычылык каттарына ээ болушту. Алар бул сыйлыктарды айыл чарба тармагындагы үзүрлүү эмгектери үчүн алышты. Айыл чарбаны өнүктүрсө мамлекет байыйт да. Эң биринчи тепкич ушул айыл чарба болот байбы? Переработка кайра иштетүү боюнча именно ушул айыл чарба тармагында иштеткан жаш балдар аябай көп да. Бизге дагы кичине кайрылып көрүп калышат. Аларга дагы өзүбүздүн оюбузду айтып, кичине ал кишилерге дагы жардам берип, мотивация жолдорун беребиз да. Ансагандай ал жагындагы жакшылап көңүл буруп карап койсо, ошол жакка жаш ишкерлерди колдоп койсо жакшы ийгиликке жетет белек деген ойдобуз да. Бүгүнкү күндө Альянс Алтын компаниясы Талас облусунда болуп аткан аграрлык маселелер боюнча көтөрүп тегерек стол өткөзүп жатат. Тегерек столдун негизги суроолору булар: айыл чарбасында суу тартыштыгы, каналдарды ремонттон өткөзүү, БСРлерди ремонттон өткөзүү маселелери жана ошондой эле жайыттардын тартыштыгы, дыйкандарга жаңы уруктарды алып келүү. Кеңешме семинарда облустун айыл чарбасындагы быйылкы жетишкендиктери тууралуу да сөз болду. Мындан тышкары келерки жылда айыл чарбасын алдыга жылдыруу боюнча сунуштар айтылды. Ошондой эле жалпы катышуучуларга сый тамак берилди. Иш-чара облустагы мыкты чарбакерлердин жана айыл чарба адистеринин башын бириктирүүнү көздөйт. Белгилей кетсек, Альянс Алтын компаниясы айыл чарба тармагын алдыга өнүктүрүүгө кызыктар.